Ассалому алейкум, биздин каналдын катталуучулары, көрүүчүлөрү, кандайсыздар, амансыздарбы? Кызыл Кыя унаа базарына келдик. Мына, машиналарды тартып көргөзүп кетебиз. Өзү бул базарга мен эле келем, байкасаңыздарчы. Башкалар келсе деле жаман эмес, жакшы. Бирок ал дегеним кадамжайдан келип тартып атканда жок дегенде, акелерим, от души лайкты басып, коңгуроочону басып, колдоп туруңуздар, акелер. Катталып, 100 адам эле көрүп катталса, 100 катталуучу бизге кошулат экен. Эми акча сурабасам, мындай жол киремди төлөп бериңиздер дебесем, лайктан басып, жакшы жакшы колдоп туруңуздар. Эй, көрүп эле кала бербестен, эми анча мынча кемчилдиги болот, сиздер айткандай кылып тарта албай калышым мүмкүн дегендей. Кыска жарнамабыздан кийин видеолорду улантабыз. Эми жарнаманын да акчасын алабыз, биздин ишибиз дегендей. Кадамжай районунун тургундары, сиздерге сонун жакшы бир жарнама. Биз Кадамжай шаарында турабыз. Бул жагы Баткенге кеткен жол. Мына, караңыздар, бул жерди өтө көпчүлүк жакшы билет. А ушул жерден мынау топ ойноочу аянтча бар, андан кийин унаалар жуучу жай, ушунун үстүндө чайкана ачылган, намазканасы менен. Шарттары аябай сонун. Келе жаткан орозо айына карата ушул жерде ифтарлыкты өткөрсөңүздөр болот, малыңыздар менен келсеңиздер болот. Ушул жерге союп, жакшы кылып өткөргөнгө сонун шарттары бар. Жүрүңүздөр, мен сиздерге көргөзөйүн, ушул жерге чакырабыз. Мына, бул жакта, жүрүңүздөр, эң биринчи намазканасын көргөзөйүн. Караңыздар, сонун намазканасы бар экен. Мынакей, мына чайканабыз ушул жерде. Фастфудтар дагы, бүт баардыгы жасалат. Ушул жерге келип, мынакей, караңыздар, босогосунан эле кирдик. Ички көрүнүшү дагы уютный, жакшы, таптаза, бирок кабинкалары жок. Бул жерге 50 адамдан 100 адамга чейин батып, ушул жерде ооз ачарларды өткөрсөңүздөр болот. Мынакей, бул жагын да силерге көргөзүп кетейин. Ушул жерге баарыңыздарды чакырып кетебиз. Мындан көрүп коюңуздар. Мына, сразу эле капкара Фиттен баштадым. Фит, мынакей. Ассалому алейкум, канчада атасыз? 550. 550 000 экен. Мына, родной краска, мына телефон номер, объем 1,5 экен. О, 1,3 болот, 1,5 болот. Фиттерди билесиздер, а өзүнүн краскасы экен. Мына, караңыздар, алдыны караңыздар, мына моторду детейлинг, тюнинг деп, өтө жакшы кылып жууп, тазалап коюптур. Карасаңыздар, иши сонун кылып, таптаза кылып жууп коюптур. Мына, 550 000. Кеми барбы же? Боло турган. Болот, аз маз боло турганы 500 болушу, 500 экен, туугандар. Мына, номерди көргөзөйүн сиздерге. Ушундай жакшы, жагымдуу, көзгө көрүнүктүү болуп турат. Мына, номерге чалыңыздар. Жүрүңүздөр, эми ичин көргөзүп кетейин. Ой, бисмилля рахмани рахим деп карасаңыздар, мына ключтөрдү караңыздар. Кызыккандар болсо, алып коюңуздар. Мына, подоконник бар экен. И мынанда сиденьялары чехолдон, кара түстө. Азыр айлантырып көргөзөйүн сиздерге. Мына, номер Кыргызстан, өзүнүн краскасы экен. Кызыккандар болсо, чалыңыздар. Бул эле жанында Матиз бар экен. Канча дейсиз Матизди, ака? Мынау карадан эле бир аз көгүрөөк болуп турат. Канча дейсиз? 230 000 экен. Мына, номерге чаласыздар. Мына, номер, көрдүңүздөрбү? Бул жылы 2005 экен. Мынакей, Матиз. Мунун жанында 142 000 сом деп жазып коюптур. Мынча арзан экен. А мына, арзан машина издегендерге болсо, мына, көргөзүп койдук. Матиз сатып алабы? Канча дейсиз муну? Арзан эле. Канча ошо? 210. Кана, номер жазып койбодуң ба? А? 366 005 705. 705 менен 366 005. Дагы бир жолу кайталайм: 0705 менен 366 005 номерге чалсаңыздар, арзан эле дейт. Мына, түнкабыз, мына, АДМ деп жазып коюптур. Мынакей, көрүнүшү ушундай, түстөгүлөр дагы жакшы көрүнөт. Мына, 210 000 дейт. Мына. Тазалыгын караңыздар мына. Алдыны да ачып коюптур мына. Көрүп койгула деп мына. Тынчыган бекен? Акам кетип атат. Кетип кара. Мотор тынчыган деп коюп, сүйлөп коюпчу. 180 миң сом экен мына. Телефон номери жок экен. Ассаламу алейкум. Канча дейсиз Матизди, ака? 240 миң сом экен мына. Номерге чаласыздар. 240 миң сом экен мына Матизчи. Лайкты басып, колдоп тура бериңиздер. Мындай душ мынтип неме кылыпчы. Көрүп эле деп калтырып койбой. Мына Матизибиз азыр келди, мына айдап токтотту, мына цвети жакшы экен. Краскасы өзүнүкү окшойт, ака. Ассаламу алейкум. 250бү? 250 миң экен. Мына номерге чала бересиздер. Механика. Жылы канча? 2010 экен жылы. Жакшы экен көрүнүшү. Жылтырап турат мынакей. Кайып турат Матиздер, Матиздер. Матиздер. Мына Тикодагы көрүнүшүдөн эле айтып турат. Мына карасаңыздар, жасалган, жылтыраган, каралган. Канча дейсиз? 160. Сиздерденби? Мынакей, караңыздар. Тат чыгып коюптур. Мына ичи көрүнүштөрү дагы мына. Үстөгүлөрдү көргөзүп коюң, Лонжерондо бар. Каерде ал? Ошол жерде. Да? Мынакей. Мына лонжерондор. Тико кызыккандар 160 миң сом экен. Кана телефон номериңиз? Жазып койбодуңузбу? 222 менен. 0222 25 25 47 44. 47 44. 225 менен 20 27 дедиңизби? Жок. 22 менен 25 47 44. Короче, уктуңуздар. Мынакей. Тико жакшы Тико экен. Азыр мынау эшик жабылсын, аркасыга өтөм азыр. Өтүп кете берейин. Мынакей. Эшиктердин ачылып жабылганларын карасаңыздар мына. Мына эшиктери. Четко ачылып жабылып атат мына. Мынакей. Секин иномаркада караңыздар мына. Мынакей. Мына. Цвет экен. 160 миң сом. Арканын көрүнүштөрү жасалып тур эмелери да. Так. Ака, сураныч аз-маз мындараак туруп турасызбы? Тикон алып алайын. Болду. О. Ана тема. Кайсы каналдан көрөбүз, ака? Кадамжан медиа деп киресиңер, а? Ака, Матизиңизди канча деп атасыз? 250 тамбы. 250 миң кеми бар экен. 250 миң кеми бар экен. Я, келе бериңиздер, мен неме коеюн. Бүгүн чыгат. 250 миң кеми бар экен мына Матизде. Мынакей. Жылтыраганын караңыздар. Мына жерде талаш соода болуп атат мына. Эмне кылышып атат? Алышып атабы, ака? Алышып атабы? Көрүп атасызбы? Мына Тикону? Ушу Тикону сурашты? Канча деп атат аны? 160. 160. Сурайлычы. Ассаламу алейкум. Ушуну 160 миңге сүйлөшүп атабы, ака? А? Аби? А, таксыр. 160 миңге сиздер сурап атасыздарбы? Нефть 122 автоунаасынын водители. Унааңызды токтото алып коюңуз. Мынакей. Машина чыга албай турат. 100 Кайталайм. 122 кызыл Нексиянын водители. Мынакей. Унааңызды алып Көрүп, коюңуз. Лайктан басып, катталып коюңуздар. 170 миң сом экен. Мынау 265 миң экен цена мынау. Бирок телефон номерини көрсөтпөй коюптур. Туугандар, лайктан басып, катталып коюңуздар. Баарыңыздарга жагымдуу маанай тартуулайбыз. Базар өтө чоңоюп жатат мына. Акелерибиз, үч коргондук акелерибиз өтө сонун машиналарды алып чыгат. Оңдоп, жылтыратып, какайтып дегендейчи. Ошондуктан. Эме кылыңыздар, катталып, лайктан басып, мынакей. А, мына тиздер.